Пахта үчүн курмандыкка чабылган Арал деңизинин аяныштуу тагдырлары. Мындан 30 жыл мурда Арал деңизи планетабыздагы көлөмү боюнча 4-чү орунда турган ички суу мейкиндиги болгондугуна бүгүнкү күндө ишенүү кыйын. Убагында балыктарга мол болгон Арал деңизи курорттук аймак катары саналып, бүткүл советтик өлкөлөрдөн келген эс алуучулардын катары түзүлгөн эмес. Бүгүнкү күндө деңиздин дээрлик көпчүлүк бөлүгү кургап калган. Учурда деңиздин өтмүшүн бир гана дат баскан гигант кемелер эскертип турат. Деңиздин түбүнө жеткен пахта 60 жыл мурдагы деңиздин бүгүнкү күндө болгону 10% калды. Мунун себебин жалгыз эле климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу эмес. Улуу муундардын эсинде бардыр. Советтер союзу учурунда ири пахта өнөр жайын өнүктүрүү багытын айыл чарба жерлерин сугаруу долбоору пландаштырылган. Дал ушул долбоорду ишке ашыруу үчүн деңизге суу куйган ири дарыялардын суу алууну башташкан. Техногендик катастрофалардын жыйынтыгы 10 жыл мурда эле билинген. Балыктар ар кандай оорулардан жабыркап, деңиздеги туздун пайызы кескин көбөйгөн жана жыл сайын деңиз өзүнүн табигый абалын жогото баштаган. Түнөргөн романтика. Учурда бул жер романтиканы жана кароосуз калган жерди сүйгөн туристтерди өзүнө тартып жатат. Бул жака фотографтар да келет жана дат баскан кемелердин үстүнөн күмөндүү көркөм байлыктын график тизин көрүүгө болот. Кээ бир туристтер суудагы зыяндуу заттардын көптүгүнө карабастан суунун калдыктарына буту колун салуудан коркушпайт. Советтер союзу учурунда бул жерди биохимиялык текшерүүлөрдөн өтүп турушу зыяндуу заттардын пайда болуусуна алып келген. 1992 жылга чейин деңиздин ичиндеги мурдагы кайра жаралуу аралында Советтер союзунун аскер лабораториясы болгон жана ушул аймакта кемиргичтерге суур, чычкан, сибир жарасын, чума, типа, оспа, ботулиникалык токсинди жана башка вирустарды, инфекцияларды козгой турган бактериялык куралдарды жүргүзүп сынашкан. Полигондун жабылышынан көп жыл өткөн соң батыш изилдөөчүлөрдүн байкоосунан кийин аталган жайдагы топурактарга жасалган дезинфекцияга карабастан сибир жарасын козгой турган вирустардын өлбөгөндүгү аныкталган. Бул жана башка микроорганизмдер Арал деңизинин сууларына оңой эле кире алышат. Келечек деңиз сыяктуу элестетүү. Арал деңизинин айланасында жайгашкан райондордо бүгүнкү күндө пахта иштеп чыгаруу боюнча дүйнөлүк лидерге айлантып жатат. Бирок бул үчүн чоң бир деңизди жоготуу зарыл беле. Тилекке каршы дарыяны мурдагы калыбына келтирүү бүгүнкү күндө көйгөйлүү. Себеби акыркы 10 жылда ошол аймакта калыптанууга жетишкен фермердик чарбаларга жана жашоочуларга зыянын тийгизиши толук мүмкүн. Ошондой болсо да жергиликтүү жашоочулардын арасындан деңизди сактап калуу жана мурдагы калыбына келүү үчүн эңсегендер аябай көп. 25 жыл мурда Орто Азиянын 5 өлкөсү биринчи жолу Арал деңизин сактап калуу максатында эл аралык фонд түзүшкөн. Жакында эле өзбекстандык DJ Альфранг Мен аттуу электрондук музыканын фестивалин уюштурууну чечти. Бул фестивал Мойнак деген деңиз мүрзөсүндө болот. 2000 жылы ЮНЕСКО региондо суу менен жабдуунун 25 жылдык планын көрсөткөн. 2005 жылы Дүйнөлүк банк бул долбоордун жарымын каржылап берген. Азыркы күндө учурда түндүк жана түштүк Арал деңизиндеги дагы деле балыктын бир нече түрлөрү сакталып калган. Бул жашоо дайыма өз жолун табууга тырышат дегендик.